жылкы болгон өгүз кыргыз жомогу зеңги баба уйдун тукуму бир өгүз өзүнүн уй болуп жаралганына капа болчу экен сасык мурун уй дейт мындан көрө жылкы болсомчу алар таза болот күлүк келет мүчөсү дагы сулуу деп ойлонуп отуруп мен жылқыларға қошылып кетсем анан жылқыға оқшап кетермін деп жылқыларға қошылып кетет Жылқылар отты соттоп, жуушаса жуушап жүрө Ойларды Ойларды көрөйүн деген көзі жоқ. күндөрдүн бир күнүндө жетим кулунга карышкыр тиет өгүз сүзүп эптеп аман алып калышат бир далайга жылкылардын жанында жылқы болуп жүрө берет күндөрдүн биринде карышкыр өгүзгө тиет жылкынын баары бирөө да карабай үрккөн бойдон кетип калат ылдыйкы сазда жүргөн уйлар өңкүлдөп жүгүрүп келип өгүздүн шайы ооп калганда карышкырды сүзүп өлтүрүп өгүздү куткарып калышат ошондо өгүз өзүнүн текеберлик кылып жаңылганын билген экен өз өлтүрбөйт жат жалгабайт деген сөз ушундан қалыптыр.